Бисмиллахи рахмани рахим. Кара Кулжада жүрөм, туугандар. Бүгүн Кара Кулжадан аттын аты чыгат. Аттын күчтүүсү, аттын күзүрү. Анан ушул Кара Кулжа өрөөнүнө таанымал ат. Азыр маалыматты баштайбыз, суроолорду берем, жооп берип турат. Ат жаңы эле багуудан чыгыптыр. Мына, туягында такалар дагы жок. Анда эмесе, ассаламу алейкум, учурашып алайлы, э. Аты жөнүңүз ким болот? Атым Нуралы. Нуралы аке. Бул ат ушул өрөөнгө таанымал ат. Ушул өрөөнгө таанымал ат. А. Баары тааныйт. Баясы деген укам чабат, укамдын аты. Өзү үйрөтүп, өзү кол бала кылып, өзү убакка чаап жүрөт, ушул убакка чейин. Мына. Азыр ушу бир жакшы иш кылам деп, ошого сатыкка чыгарып атабыз. Мына, туугандар. Салып, элге салып көрөйлү деп. Азыр элге салынат, баасы айтылат. Баардык мүнөздөмө берилет. Биз жакшылап угуп, сынчылар сындап, жакшы-жакшы комментарийлерди жазып, лайктан басып коебуз. Анда эмесе, аке, бул биринчи эле жашынан баштайлы, э? Жашы 4 асый, 4 асый. толук 4 асый. О, машинаны өткөзүп берет. 4 асый. Жети тууганга жарай турган ат. Кыргызстанда кандай улак болсо жарайт? Кандай улак болсо жарайт. Мына. Эч баягындай эмеси жок. Бул түбү кайсыл жактан келген? Түбү Жалал Абадтан алганбыз буну. Жалал Абадтан келген. Кунанынан кыштыгы өтүп аткан мезгилде алып келгенбиз Жалал Абадтан. Мына, жашынан бери карап, тарбияны өзүңөр берипсиңер да анда. Укам ошо жашынан бери өзү карап, өзү чабат. Бул атты мына жердегилер баары тааныйт. Анан ушул жерде, мына өрөөндө улак болсо, алдыңкы сорундарды алат экен, туугандар. Тайларга таштап жүргөн экен. Жакшы. Ден соолугу, буту колу кандай? Ден соолугу, буту колу, ичип жешине бака аласа гарантия жооп. Жооп, а? Өзүңөр деле көрүп турасыңар, азыр багуудан чыкты. Такасы деле жок. Ошол жака бастырайлычы секин. Машалла деп коебуз, туугандар. Кыргыз жылкы. Жоон субагай. Боюн азыр тарттык, мындай такай өлчөтпөдү. Метрден коркот экен. 1.54, 1.55 чыгып атат. Мына, келгенде дагы көрөсүздөр. Эми алыстан, жакындан келет. Колдон келишинче жакшы маалымат алып бергени келдим. Ушундай туруп туруң. Аттын кабагы, моюну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Эми ишик жанагындай тебеленген, дефект байкалбайт, туугандар. Жеп ичиши көрүнүп турат. Анан мына С деген тамга басылып келгенби же баскансыңар? Ооба, басылып келген ушул бойдон. Биз иштер жана бар. Мына, басылып келген экен. Мына жеринде С деген тамгасы бар. Мына, жашы туура айтылып атат. 4 асый деп. Не дегенде, кунанынан баштап бир кол экен. Өзү укам дагы акыркы күндөр менбей эле калды да. Ошого анан кийин үйдө эле турат. Мына, туугандар. Анан ат үйүргө коюлганбы? Ат үйүргө коюлган эмес. Курукта. Курукта. Охо. Быйыл мына жакта бир жерибиз бар эле, ошол жерге аркандап карадык. 20 канча, 20 сотуктай жер бар эле. Ошого 1,5, 2 айда каралды. Мына. Көп жеди быйылчы. Көк жеди. Бирок ошондо такыр кой берилбептир, туугандар. Курукта эле турат экен эсепте. Үйүргө коюлган эмес. Куу азык. Биринчи жылдары минилген. Малга минилген ачыгы. Биринчи жылдары малга минилип, такшалып, баягындай чебер эле болуп калган да. Ат чебер. Жакшы. Жыгылып, тыгылып, баягындай немеси жок. Эми атты деле көрүп турасыңар, жыгыла турган ат эмес. Кудай кааласа, любой палбанды уят кылбайт ачыгы эле. Алсаңар эле, кайсыл өрөөндө, кайсыл жерде улак болсо, мындай ойлонбой жүктөп барып, карсылдатып сала бере турган ат экен. Анан бааны кандай коебуз? Бааны 12 деп коебуз. 12 000 доллар. 12 000 доллар, кеми бар. Кем болот, а? Кеми бар. Мына. Доставка. Доставканын арак берактарды уюштуруп беребиз. Мына сага. Бул жака бастырыңыз экен. 12 миң доллар, туугандар. Доставкасын, Кудай буйруса, алып барып деле бере берет. Атты келип, жанынан көрүп, сүрүштүрүп, тууган урукту ортого салып, Кудай буйруса, ширин соода менен алып чапкыла мына. Үйүргө салгыла, улакка чапкыла. Мына бир жигиттин жигит кылып, мындай ортодо келедин ортосунда алып жүрө турган ат экен. Кудай кааласа, уят кылбайт. Соодаңызга береке болсун, а? Бул Каракулжанын эмне деген айылы? Каракулжан Дымырза деген айылы. Димирзада турат ат, туугандар. Чеги Пазылов 94. Мына. Экранга АТС'нин номерин жаздым. Дагы да Улакчылардан Жумабай чалып жүргөн. Жумабай палбанбы? Ошо чалып сураса, ал деле айтып берет. Ал деле ушу сорумдарды, тайларды алып чалып жүргөн өзүбүздөн. А, жакшы. Мына Жумабай палбан деми бүт эле Кыргызстан, Азия таанып калды. Ошол балбан дагы чабып, мына тайларды алып жүргөн экен. Анан бир суроо берейин, акыркы суроо. Атты мындай элге салдыңарбы сатылат деп? Жок, сала элекпиз. Эч ким билбейт. Эч ким билбейт. Мына жанагы жүгүргөндүкү эмес, буйругандыкы, туугандар. Кимге буйруган болсо, алып, мына үйүңөргө алып барып, ушундай ат короодо кишенеп турса, кандай рахат. Коштошобуз, туугандар, лайкыңарды аябай баса кеткиле. Жаныбар.